Чүй облусунун Панфилов районунун жайыт комитетинин төрагасынын айтымында, азыркы тапта жайыттарда эң чоң көйгөйлөрдүн бири алтыгана караган үрөнү менен тез тараган бадалдар болуп эсептелинет. Мамлекеттик долбоорлоо институту Кыргыз Гипрозем берген маалыматында Карагандын аянты 16,8 миң гектар аянтты түзүп, жыл сайын көбөйүүсү байкалууда. Эч кандай жол табылбай атат да. Анан ушу биздин муну как раз өзүбүздүн ушу айлыкмот территориясында турабыз. Көбөйгөндөн көбөйүп келатат жыл сайын. Жанагы жерди касканда акча көп кетет экен, ага деле кайра эле чыга берет экен, өрттөгөндө да болбойт. Анан жанагы дары барлар сепкенде андан эметип келет экен. Калган жаныбарлардын баары өлөт да. Алтыгана бул төө куйрук көп жалбырактуу баштан аяк бадалдан туруп жердин 60-80 пайызын ээлейт. Анын өсүүсү өтө тездик менен жүргөндүктөн маанилүү бир далай жерлер колдонуудан чыгууда. Суусамыр жайыттарын инвентаризациялоонун маалыматы боюнча көп жалбырактуу алтыгана басып кеткен аянт 135 миң гектар. Жылдан жылга алтыгана баскан жерлер көбөйүп, айыл чарба жерлеринин азайышына коркунуч жаратып, малдын контагиоздук экима деген оорусун көбөйтүүдө. Мындан кары бадал баскан ар бир гектар жерде 0,15 килограммдан 1,5 килограммга чейин мал жүндөрү калууда. Малтыгана өзүңөр көрүп тургандай кустарник тикенектүү бадал да. Анан бул ушундай жыгуучу болот экен. Башка чөптү жейт мал, муну жебейт. Анан ошого карата бул да көбөйүп келатыр. Ушу көйгөй менен ушу жылдап ушул жерге чогулуп атабыз. Өрөөндүн куймаларынын жана өзөндөрүнүн жээктерин алтыгана караган бадалы ээлеген. Алардын жалпы аянты 135 миң гектарды түзөт. Алтыгананын өрөөндөгү акыркы 10 жылдагы көбөйүшү орто эсеп менен алганда 26% түзөт. Мындай бадалдарда малды жайуу үчүн 4 миң гектар гана колдонулат. Ошентип алтыгана баскан аянттын 30% гана жарактуу. Бул алтыгана деп аталат, кыргызча, орусчасы карагана. Мунун бир 50-60 түрү бар. Мунун ушу бизде өскөн түрүн өзүңүздөр көрүп атасыздар. Суусамыр өрөөнү боюнча, Суусамыр өрөөндө 472 миң гектар жалпы аянты. Мунун ичинен 95 миң гектар жайыт бизге эмне тиешелүү болот. Ушул жалпы Суусамыр өрөөндө азыр эсептеп көргөндө 20 миң гектардан ашып кетти изилдөөлөр боюнча. Ал эми биздин Суусамыр айылкоттун аймагында бул алтыгананын аянты 4,5 миң гектарга жетип калды да. Мунун акыркы убакта көбөйүп кетишинин себептери көп. Анткени мурда бул алтыгана айылдарда, жайлоолордо, айылдарда нан жабуу үчүн колдонулчу. Элдин баары үйлөр, ар бир үйдө тандырлар бар болчу. Ошол жерге кыйдырып келип, боо-боо кылып алып келип, анан кийин баягы жерге жагып нан жабышчу да. Ал кезде баягы сельхозхимия дегендер иштечи, анча мынча дарылап турчу. Андан кийин ушу айлана чөйрөнү коргоо боюнча буларга тыюу салынгандагы буларга эч ким тийбей калган да. Андан кийин элдин да жашоосу жакшы болуп кетти да. Мисалы жайлоолордо газ барып калды, айылдарда электроплитка, ошолор менен нан жаап оокат кылып калышты. Буга тийбей коюшту эч ким. Анан ошондон баштап эле мына акыркы 15-20 жылдын ичинде болуп көргөндөй көбөйүп кетти да. Мунун жана кыргыз гипроземдин адистеринин 2011 жылы ушул Суусамыр өрөөндө баягы мониторинг жүргүзүшкөн, ошолордун эсептөөлөрү боюнча алтыгана кара Суусамыр өрөөндө жылына 1,5-2% өсүп көбөйүп келет. Бул алтыгананын бир жакшы баягы пайдалуу жагы жана да айтып кеттик. Мындан бир гана бал алса болот. Андан тышкары бул жана жээктерди бекемдөө, мынабу тикпеттерди, көчкүлөрдү бекемдөө боюнча булар жакшы өсүмдүктөр да, булар жакшы кармайт жердин тутуму. Анткени булар мындай эле өсөт да. Булар жердин үстүндөгү массасына караганда жердин астындагы массасы 2-3 эсе көп. Анткени мунун тамырлары жердин астында бир 10-15-20 сантиметрге чейин ылдычөт да, анан бул туурасына эле кете берет да. Мунун тамырлары 100 метрлеп. Анан кайсы жерден ушу жердин үстүнө жакыныраак жатып калган тамырдан өзүнчө кайта алтыгана өсүп чыгып, ошол жерден чыга берет. Бул биринчи. Анын экинчи жагы мунун уруктары
күрдөп өткөндөн кийин шамал аркылуу түшүп учуп көбөйүп кете берет. Бул көп жылдык алтааналарда жана өзүңүздөр көрдүңүздөр, тикенектер, кургак тикенектер көп болот да, мал мунун арасына кирип оттой албайт. Бир аз жесе ооздоруна сайылып, ооздору жара болуп кетет, анан жүндөрүнө сайылып денелери да жара болуп кетет да. Муну бир адистердин айтымы боюнча бул төөлөр жейткен, төө багышыбыз керек экен. Эми ага бизде төө багышпайт, анан эчкинин саны көбөйүш керек экен, ошолор жейткен. Мунун жок кылуунун, муну азайтуунун деп айталычы, азайтуунун бир 4-5 жолу болуп атат. Биринчиси химиялык жол менен, биологиялык жол менен, анан өрттөө деп чыктык, механикалык жол менен, ошо окшогон 5 түрү болуп атат. Мындан биз эми өрттөгөнгө болбойт, билесиздер, башка жан жаныбарлар да бар, анын баары күйүп кетет. Химиялык жолу дагы бар экен, аны колдонсо болот. Анан биз ойлойт элек ушул механикалык жол менен жана роторный косилкалар менен алтагананы ошол аянттарды чаап туруп эле тазалап туруп, анан малды жайып ийиш керек да, ошол жерден малды баягы регулярно жайыш керек да ал жергечи. Анткени бул жаңы өсүп чыгып аткан убакта, баягы жаш кезинде бул жумшак болот, муну мал жейт, мал жейт да, жана эчкилер жейт, койлор да бир аз жеши мүмкүн. Анан биринчиден аны мал жейт анча мынча, анан экинчиден туяктар менен таптап баягы жок кылат деген ойдобуз да. Суусамыр өрөөнүндө экологиялык жактан коркунуч туудурбаган комплекстүү иш чараларды колдонуу менен кийинкиге калтырбастан алтыгананын көбөйүп кетүүсүнө туруштук берүү ыкмаларын пайдаланып жайыт жерлерин калыбына келтирүү болот деген пикирди адистер айтышат. Бирок бул иш чаралардын натыйжасын жакынкы арада күтсө болот деп айтууга өтө оор. Анткени 20 жылдан бери түзүлгөн нерсени 2 жылда калыбына келтирүү мүмкүн эмес.